Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, себепкерлер, кат алуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад Базар Коргон Акман жергесинен мындай курч, жеңил така булакка чабылып, салынып, такшалган ат сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алабыз. Маалыматка чейин сиздер каналга катталып, лайктан басып, комментарийден жазып, мындай такшалган, улакка чабылып турган ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Укам, ат токтот. Азыр маалыматын жакшы кылып айтайлы дагы, анан видеонун акырында чабып, тулоолоп көрсөтүп коелу. Маалыматын бир четтен баштай берсек, укам. Маалымат, ака. Жашы 3 асы. 6 жашта. 6 жашта. Улагы, үйүрү бар ака. Улагы, үйүрү бар, ден соолугу, жебитиши жакшы. Жемиши, колго кароосу бардыгы жок ака. Така пака кандай? Такага жөн эле кармап такалап коебуз. Жөн эле кармап эле такалап коесуңар. Ооба. Айылда өзүм илип жүргөн акелердин аты эле. Ошо ушу айылдан эле алгансың. Айылдан эле алган. Кызыгып жүрүп, быйыл алдым эле алам деп. Чаап ойнойм деп. Россияга кетиш керек болуп атпайбы. Ошол Өзүң чабып көрүп жүргөн атты алган экенсиң да. Ооба, ака. Молодец. Эми шартка байланыштуу Россия жергесине иштегенди кетип атасың. Окей. Өзү видеого чейин эле айтты укам, ошол жака Россияга кетип атат элем, ака. Атты караган адам жок, сатып кетишим керек дейт. Эми эле жок, турмуш ушундай. Эми муну бирөөгө чыдап кетсе, өзүндөй кылып карабайт баары бир. Так, аттын урунган, чийилген жерлери жок, а? Буту, колу тазабы? Кол таптаза. Теленген жерлери жок. Ошол жерде кичине теленип калган жери бар экен, бирок ал мындай эле, мындай эме эмес. Айыгып кетет. Бир жомодо айыгып кете турган жер экен, а? Байпактардын ат жооштугу үчүн таптым, ака. Негизинен бутун деле көтөрүп эле такалайсың, а? Жакшы. Жооштуктары жакшы аттын. Жоош, ака. Колго кароого өтө жоош, а? Укам, атты эки жака пыр-пыратып бир көрсөтөйүн, могу жака узак узак чабыпчы. Жаныбар. Токтоштору өтө тез экен аттынчы. Я жаныбар. Жер жумшакка тайган бойдон өтүп кетти жаныбар. Я жаныбар. Талата бер экен, болду. Чоң сорундарга да кашып жүргөн экен, а? Кой, пой, нарак берак. Сорундар бар, ака. Укам, баасы канча болот эми аттын? Ака, баасы жакын 230 000. Баасы 230 миң сом, а? Окей. 230 миң сом, 6 жаштагы, улага чабылып, салынган, такшалган ат, туугандар. Жакса келип көрүп, соодалашып алсаңыздар болот. Ушукан, базарыңа берсин, жакшы сатып ал. Аттын алды аркасы кенен, мындай омоктуу, казыктары күчтүү ат экен, жаныбар. Окей. Нары буруп, ушундай түз бастырып койгончу атка аяктарын. Өтө жеңил ат экен, жаныбар. Болду.